Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барп KG YouTube каналы. Биздер дүйнөнүн бул бурчунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, фермерлер, амансыздарбы, туугандар? Биз бүгүн Ош облусу, Кара Кулжа району, Тоготой. Тоготой айылына келдик, Ардак агабыздын короосуна. Өткөндө Сүраж аба ушул жерден 500 миңге козу кочкор алган. Мына комментариялардагы жазылган эле: ушу козу алыныптыр, короосун тартып көргөзүп бергиле дегенден атайын Жалал Абадтан келдик Кара Кулжага. Ассалому алейкум, Ардак аке, кандай, жакшысызбы? Валейкум ассалам. Корооңузга келип калдык. Куш келипсиңер, жакшы. Рахмат. Келдик, мына корооңузду көрдүк. Корооңузга Аллах береке берсин. Рахмат, айтканыңыз келсин. Корооңуз өтө мыкты деңгээлде экен, жакшы. Өткөндө Сүраж абага козу кочкор саткансыз, а? Өсөр. Комментарийлар болгонуга Жалал Абадтан келдик Кара Кулжага. 500 миңге кооз саткансыз, ошонун бир чарбасын дагы көргөзүп кетели деп келдик. Ошо комментарийларын окудук, ошо чарбасын көрсөт деген экен. Жакшы. Келипсиңер. Куш келдик. Ушул биздин чарба. Ушу кой менен алектенгенибизге 5-6 жыл болду. 5-6 жылдын жүзү. 5-6 жылдын жүзү болду. Кудайга шүгүр, койлорду кылдап, кочкорлорду кылдап, жакшы результат болуп атат. Ошо Результат жакшы, а? Өсөр абага бир козу саттык, анан дагы сатып атабыз, кудайга шүгүр, үйдөн. Бул жерде сатыкка барбы, жокпу солуктардан эми? Сатыкка солуктардан азырынча жок. Күздө Азырынча жок, а? Азырынча жок. Күздө келсе, анан кийин күздө дагы сата тургандар бар. Кудай Бизде мынау солук койго, анан ургач козуга талап өтө күчтүү болуп атат да. Нары жак бери жактан сурагандарчы, ошого да сизден бир ооз сурайды дедик эле. Ургачы козулар да бар мына жерде, олар деле сатылбайт эми. Күздө, кудай кааласа, мына туулат, жакында төл башталат. Төл башталса, ошол козулардан сатабыз, кудай кааласа. 2026-нын уже төлү. 2026-нын төлү, кудай кааласа, Күзүндө. 15-20 күндө башталат. 15-20 күндө. Койду баары. 15-20 күндө, кудай кааласа, төл башталат. Машалла. Анан бизге дагы мындай эмелер, суроолор көп келет да: алдын ала акча берсек болобу дегендер дагычы, ага кандай карайсыз? Алдын ала акча алган эми туура эмес го дейм. Эми ол кандай болуп келет, эмне болуп келет, анан күздө келгенде козунун жетилишине карап, канчалык жакшы козу болгонуна карап баа болгон жакшы болот да. Эми азыр Туура айтасыз. алдын ала тыйын алып алган болбойт, менин оюмда. Айтасыз. Корооңузга береке, корооңузду бир аралап көргөзүп берели. Эркек козу кочкорлордон барбы, жокпу сатыкка? Эркек козулардан бар, кудай кааласа, азыр. Азыр аны да чыгарыш кылабыз, а ошого кошо кетебиз. Ону да чыгарабыз. Ушул видеого кошо кетебиз. Кара Кулжада, Тоготой дейсизби? Тоготой деген айыл. Тоготой айылында Ардак агабыз, силерге толук маалымат беребиз, койлорун дагы аралап көргөзөбүз. Корооңузга Алла береке берсин. Рахмат, айтканыңар келсин. Саткан козуңузга дагы Рахмат. буюрса, жакшы миллиондук козулар чыга берсин корооңуздан. Айтканың келсин, рахмат. Эке, туугандар, сол койлору. Өтө жакшы экен. Туугандар, бири биринен сулуу экен. Койлорду караңыздар, машалла, корого береке. Баарыңыздарга мына ушунага жакшы короолорду, койлорду насип этсин Аллахым. Эке, туугандар, аралап дагы көргөзүп берели. Кой кылсаңар, ушундай койлорду кылыңыздар, эй. Ардак аке, 5-6 жылдан бери мээнет кылтасыз экенсиз да буга? 5-6. 5-6 жылдан, 6 жылдан жүзү болуптур мээнет кылганыга. Баштаганда эле жакшы короодон баштаган экенсиз да? Башта мен баштаганда жакшы чоң койлорду кымбат пулга алгам. Акчасына карабай алган экенсизби? Карабай чоң пулдарга койлорду кылгам, ошон үчүн меники тез жакшыланды. Баягы кыргыз койдон баштап, анан аргындаштырып, баягындай барсаң, анда көп жыл убакыт кетет да. А мен алганда чоң чоң койлорду. Алгам. Жакшы короолордон тандап тандап алган экенсиз да, э? Тандап тандап жакшы койлорду алгам негизи. Машалла, жакшы короолордон ушундай жакшы койлорду алсаңыздар, силер дагы бат өнүгүшкө өзүңүздөрдүн эмеңизди кошосуздар. Эке туугандары бири биринен өтөт, э. Аралап дагы көргөзүп берели. Ошо беш алтыга. Мына 2025тин козулары экен да мыналар, ака, кызылдар, а? Арда ака. 2025тин козулары да мыналар, а? 2025тин козулары. Мыналар ошо козулар. 2025тин, Мына а? кара козу. Кара, а? Анан мына жерде мынал козу. Кайсыл? Мынал кара. А, мына карадагы козубу? Кара козу. Эке туугандар, мына карадагы козу экен. Мына жерде ошо козулардын арасында жүрөт да. Мына дагы козу экен, э? Мынал козу, мына кара таштан. Мына дагы козу экен. Козу. Таштан. Анан Мына козу экен. мынал кызыл козу. Мына каштандагы козу окшойт, а, мына жылтырактагы. Мынал дагы козу, экөө тең козу. Эке туугандар. Эке туугандар, бул ургаачы козулары 2025тин жүнгө, куйрукка иштеген козулар экен. Анан караңыздар, эй, бой десең бой, куйруктары да жакшы. Э, бойлорун өлчөп көрбөйбүзбү? Койлору чоң булардын, анан койлордун арасында, чоң койлордун арасында билинбей атпайбы. Мыналар 88, 89 чыгат. Мынал кызыл 93кө дейин чыгат. 93кө дейин чыгабы? 93кө дейин. Машалла, 93кө чейин чыгат экен кызыл козу. Булар 90го чейин, э? Мынал 89. 89. Машалла, караңыздар, эй. Өтө жакшы экен. Э, кайсы кочкордун козулары экен булар? Атасы Атасы Каркыра деген кочкорбу? Атасын да кошо кетебиз. Кочкорду. Козуларын. Туугандар, караңыздар, эй. Вид ке өтө жакшы берет экен эле. Козуну, Козуну жакшы берди, кудай. козуну жакшы берди, э? Жакшы. Ба, 500гө сатканда ошо каркыранын козусу да? Каркыранын козусу ошо 500гө сатылган. Кочкорду да тарта кетели анда. Кочкорду аз тартабыз. Кочкорду дагы тартабыз, кое берелим. Кое берчи, курам. Машалла. Туугандар, короосуна келдик. Чоң кочкору жана коз кочкорлору. Мына каркыранын козулары экен бул, э? Ошо каркыранын. Каркыранын козулары. Э, булар сатылабы, кандай болот, ака? Булар сатылат да. Баасы келсе, а? Баасы келсе сатылат. Баасы келсе. Мындан башка дагы бар, а? Бар, дагы бар, азыр көрсөтөм. Булардын баалары айтылабы, кандай экен? Бааларын эми ала тургандар болсо келишебиз. Ала тургандар болсо келишебиз, э? Ала тургандар болсо келишип, Келип жактырса, келип жактырса. Короодон соода болот, а, буюрса? Болот, кудай. Короодон соода болот дейт. Жакшы коз экен ошо, э? Экөө тең бири биринен өтөт. Мындан башка дагы бар, ака? Бар, азыр көрсөтөм. Мындан башка дагы бар экен. Алар дагы келип жеринен көрүп, соодалашып сатып алсаңыздар болот. Урукка. Жиликтери дагы жакшы. Ба, ажы 500гө алган атасы ушул да. Ошол ажыга саткан кочкордун атасы ушул каркыра. Иншалла. Жетелешип бир көрөлү. Карчыга жактары дагы жакшы, куйругуна разрез бар. Жетелеши бере калгам. Машалла. Караңыздар, эй, козуларды. Козуну караңыздар, машалла. Туугандар, үч баш, бул да каркыранын козулары, ака, э? Бул да каркыранын козулары. Каркыранын козулары. Булар да сатылат, а? Сатылат, кудай кааласа. Э, булардын баалары канча, ака? Бааларын эми келип көрсө ошого. Келип жеринен көрсө, а? Жеринен. Жеринен көрсө, соолар ачып сатабыз дейт. Келип өзүңүздөр көрөсүздөр. Телефон номер калтырабыз, ака, э? Телефон номер калтырабыз. Телефон номерди калтырабыз, өзүңүздөр келип, жеринен көрүп, баалашып, сатып алсаңыздар болот. Булардын бойлорун өлчөп атасызбы, ака? Бойлору 90 тегереги да. Куйрук жактары дагы жакшы, 90 тегереги, э? 90 тегереги. Эки туугандар. Баштары дагы жакшы экен. Жүнгө дагы иштей турган экен, э? Жүндөрү, куйруктун разрез тери, кулактар, баары жогу эле жакшы, кудай кааласа. Баары төп келишкен. Мынакей, туугандар, өзүңүздөр көрсөңүздөр болот, караңыздар, сымдары дагы жакшы, бири биринен өтөт, бири биринен калышпайт. Мынакей, туугандар, дагы беш баш козусу. Мына караңыздар, бул дагы ушу кочкордун козулары, ака? Бул да ушунун. Баардыгы, а? Баары да ошонун козулары. Канча баш общий? Общий 10 баш. 10 баш, а? Общий 10 баш экен, туугандар. Келип, жеринен көрүп, соодалашып, сатып алсаңыздар болот. Бойлорун өлчөп, кулак башын көрүп. Кызылдын бою 94, 95пи? Кызылдын бою 94, 95 экен. Баш кулагы дагы жакшы. Туугандар. Дареги, туугандар, Ош облусу, Кара Кулжа району, Тоготой айылы, э? Тоготой айылы. Тоготой айылы. Ардак агабыздын короосуна келе бересиздер. Келип, жеринен көрүп, соодалашып, катасыны көрүп, козуларды көрүп алсаңыздар болот. Лайкты басабыз. Буюрса, ушундай жакшы чыгарылыштарды кылып турабыз. Биздин каналды калтырбай көрүңүздөр. Мынакей, туугандар, Ардак агабыздын үйүнө сый тамак кылып койгон экен. Ажеке экөөбүз келдик эле, э, ажеке? Жеңиштин чайын ичип кетейин. Короосуна береке, э? Береке, кудай кааласа, дайым ушундай, эң жаман отурган ушундай болсун, а. Ашыям даяр болуп койгон экен, тамак кир деп столду дайындап койгон экен, э? Рахмат, ака, алла ыраазы болсун. Куш келипсиңер. Жакшы үйүңүзгө.